Сенин оюң боюнча, ким мыкты, Месси или Роналдо? Конечно, Месси. Месси? Месси. Эмне себептен? Бою кичинекей го. Бою кичинекей болгону менен жакшыраак ойнойт анан умныйраак. Умныйраак. Мен үчүн Месси. Эмне себептен Роналдо эмес? Себеби бар да. Ал. Жестко. Билбейм, Роналдо мага көп жага бербейт. Кызарып да кеттиң азыр. Көп жага бербейт. Көп жага бербейт. Кыскача ушинтип эметип коелу. Башка, футболдон тышкары кайсыл спорттор менен кызыгасың, мындай көрөсүң балким? Көп деле башка спорт менен деле мындай кызыга бербейм. Нет, нет, эми UFC, могу бокстарды көрүп коебуз эми, чоң чоң турнирлер болгондо. А так чисто спорт футбол эле. Жакшы, красавчик. Буга чейин канча турнир өткөздүң, бирок ар биринен дал ушул балдар менен келиш чыр чатактар болуп кетет да. Вот сен менен эмне себептен? Бул сен атайын ушундай ыкман футболист болуп билесиңби же кандай? Сен эле постоянно урушуп чыгасың да. Билбейм, эми баарыбыз эле характерлерибиз оор, анан чыр чатактар чыгып болуп кетет экен, эми боло берет экен эми. Болуп турат, э?